Бириккен Араб Эмирлигинде болуп жаткан Азия Кубогунда Кыргызстандын футбол командасы Филиппинди 3-1 эсебинде утуп алды. Беттеш Дубайдагы Мактум бин Рашид Аль Мактум стадионунда өттү. Биринчи таймда кыргыз футболчусу Ахледин Исраиловдун ашырып берүүсү менен Виталий Люкс эсеп санын ачып, команда 1-0 эсебинде алдыга чыкты. Экинчи таймдын 51-ci мүнөтүндө Люкс дагы бир топ киргизди. Кайра эле аталган оюнчу 77-ci мүнөттө атаандаштардын дарбазасына гол киргизип, эсепти 3-0 чыгарды. Ал эми Филиппиндин оюнчуларынын капитаны Стефан Шрёк 83-ci мүнөттө алгачкы тобун Кыргызстандын дарбазасына киргизүүгө жетишти. Ушуну менен кыргыз футболчулары тайпалык беттеште жыйынтыктады. Эскерте кетсек, улуттук команда буга чейин тайпалаштары Кытай жана Түштүк Кореядан утулуп калган, бирок филиппиндиктерди жеңсе 3-ci орундан плей-оффко чыга турган 4 команданын катарынан орун алат. Эгер утулуп калса, кыргызстандыктар үйгө кайтмак эле. Кыргызстан менен Филиппин командалары буга чейин жолдоштук беттеште ойногон. Анда кыргызстандыктар 1-2 эсеби менен утуп алган. Маалымат булагы Спутник KG. Thank you.